Эми айтып туруп алсак болбойт да. Ошо умрага барып туруп, нары Таиф деген шаар бар, Жидда дегени бар, тияк бияка алып кетип калып атышыптыр да. Ал жерде ыйык Мекке менен Медина, ошол жерге эле барыш керек. Азыр мына эми зыяратчылар Дубайды кошуп, анан кийин Турцияны кошуп, эми мына ыйык сапары бар го, ибадат сапарынчы башкаларга аралаштырбаш керек да. Ыйыкты ыйыктай калтырыш керек, туугандар. Бул эс ала турган, рахаттана турган деп анан базар кыдыра турган сапар эмес да. Анан коркунучтуусу эмне болуп атат? Меккеден Таифка чыкканда ал мийкаттан чыгып кетет. Мийкат деп коет. Кайра кайра киргенде булар билбейт да. Урган бойдон Меккеге кирип атышат. Запрет кайра Меккеге киргенге. Ал жерден ихрам байлаш керек кайра башынан. Анан кайра келип умра кылыш керек. Анан кийин үйүңө кетишиң керек. Эгерде мындай кылбай өтүп кете турган болсоң, анда бир койго штрафка түшөсүң. Кийин казасын дагы аткарып бересиң. Казасына. А көп ондай кылбай эле Кыргызстанга баса берген турбайбы мындайларчы. Барып барыпчы. А бул кандай болот? Ошон үчүн мына, альхамдулилля, умрага баруучулар баарыңыздар барып келиңиздер, мубарак болсун. Баарыбыз барайлы. Бирок умрага алып баруучулар да сураныч. Аларды маселени билбесеңиз, тияка бияка кыдыртпаңыз. Жөн эле буларды ибадат кылам деп күнөөкөр кылып кайра алып келбеңиз. Китептерде ачык жазган. Ошол мийкаттан чыгып туруп киргенде ихрамсыз кире турган болсо, күнөөкөр болот деген да. Күнөөкөр болот деп жазган. Экинчиси, күнөөкөр ошол эле калып калбастан, бир койго штрафка салып коюп атасыз. Мейли, анча мынча байлар бир койду мынтип эле берип коет. А бир койду бере албагандар дагы бар да. Анан плюс мунун казасын дагы аткарыш керек да, кандай кыласың да? А бул качан барып казасын аткарат? Келгенден кийин өлүп калсачы? Жок, өлүп кала берет да. Анан бул казасы сенин мойнуңда калабы? Ошон үчүн жөн эле акчаны көздөп эле ура ура кыла бербей, кичине, туугандар, ибадатты сурап алайлы, аалымдардан сурап алайлы. Кандай болсо, кандай туура болот деп. Аракет кылабыз, иншалла. Кудай кааласа.